Көчмө гемодиализ аппараттарынын эки даанасы эне жана баланы коргоо улуттук борборуна өткөрүлүп берилди. Бул кан тазалоо залы бүгүнкү күндө бөйрөктүн курч жетишсиздиги менен ооруган бейтаптарга шашылыш жардам бериле турган мамлекеттик медициналык мекемелердеги жалгыз бөлүм. Жыл башынан бери 56 бейтап биринчи жолу ушул жерден гемодиализ алышкан. Скорый менен алып барганга мүмкүнчүлүк жок болсо, эмелерди чакырчубуз да, частныйларды, частный медсестрлерди. Алардык бар болчу мындай портативный. Бизде госто жок болчу. Ошон үчүн алар келип жасачу реанимациядачы. Азыр биз азыр бул бар коебуз, иштетеребиз, бүттү уже частын чакырбай калабыз. То есть өзүбүз государственный иштеп баштайт да. Саламаттыкты сактоо министрлигинин штаттан тышкаркы башкы нефрологунун айтымында аппараттын жардамы менен канды уулуу заттардан жана ашыкча суудан тазалоо процедурасы өнөкөт оорулары үчүн 4 саатка жакын убакытты талап кылса, оорунун курч мезгилинде капыстан бөйрөгү иштебей калгандарда бул муктаждык күнү түнү жасалышы мүмкүн. Мындай жардам сурап кайрылган бейтаптардын саны өсүп, жыл сайын 10-15 адамга көбөйүүдө. Былтыр 138 бейтапка жардам берилген. Ковид деген өзү вирус да, вирус деген баягы зыян берет. Ал деген ошол баягы эл аралык статистика боюнча 15% кишилер ковиддин кургундар бөйрөк отказ болот. Ошо иштебей калат да. Ошол үчүн биз ошо азыр ошого карап ар реанимацияларга ушундай аппараттын орноштук да. Буга чейин оттук госпиталга бөйрөгү жабыркап түшкөн бейтаптар эне жана баланы коргоо борборунун гемодиализ бөлүмүндө канын тазалатып турушкан. Эми аппаратка муктаждыктар ал жака жөнөтүлбөйт. Анткени республикалык оорукананын реанимация бөлүмүнө бир гемодиализ аппараты берилген. Учурда аны орнотуу иштери жүрүүдө. Мурун мындай ооруларды биз ошо эне бала коргоо улуттук борборуна жөнөтчүбүз. Мындай оорулар күндө боло бербейт. Оор оорулар, өткөр бөйрөк жетишсиздиги менен оорулар жылына бир 10-20 оорулуу болот. Ошондой өткөр бөйрөк жетишсиздигине кабылданган оорулар деле ушул аппарат аркылуу өткөр гемодиализ кан тазаланып ушул аппараттын жардамы менен медициналык жардам көрсөтүлөт. Саламаттыкты сактоо министрлиги анализдеп көрүп, жаңы жабдууларды бөйрөк оорулары көп катталган аймактардагы ири ооруканаларга бөлүштүргөн. Айта кетиш керек, бул жана бөйрөк жетишсиздигин хронический болуп, дайыма гемодиализ процедурасына муктаж болгон пациенттерге эмес. Бул мисалы башка эле оору менен түшүп калып, бирок ошол оорунун кесепетинен курч бөйрөк жетишпестиги болуп калып, анан гемодиализ процедурасы керек болгон пациенттерге. То есть бул жана палата интенсивной терапии реанимация бөлүмдөрүндө коюлат, ошол жерден пациенттерге жардам берилет. Ар бир мекемеде азыр медайымдар жана реаниматологдор жаңы жабдуулар менен иштөөгө үйрөтүлүүдө. Көчмө гемодиализдер жандандыруу бөлүмдөрүнө орнотулат. Зарыл болгон учурда канды токсиндерден жана ашыкча суюктуктан тез тазалоо үчүн аппараттар бейтап жаткан жерге которулуп колдонулат. Рахат Жаныбекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.